Салам, салам, жалпы мекендештерим жана катталуучуларым, көрүүчүлөр! Мен сиздерге жаңы келген көйнөктөрдөн обзор кылып көрсөтөйүн дедим. Көрүп, видеону толугу менен көрүңүздөр. Жаңы келгендерди киргизип турам. Көйнөктөр азыр кайсы мода, көрүп турасыздар. Анан видеого лайк басып, подписка боло электер болуп, комментарий жазып койсоңуздар, мен аябай кубанычтамын. Мынакей, баштасак анда мына көйнөктөн. Ушул көйнөктүн ткани лен, 46дан 52ге чейин түшүп атат. Азыр аябай трендтеги көйнөк, көбү кийип, анан жеңил, жагымдуу кийгенде дагы. Мынакей, длинасы узун, эки чекесинде разрез бар. Эми мына көйнөк жаңы келди, кыздар. Бул пекин, материалы лен, жеңи мындай өтө кыска эмес, узун түшкөн, ползамок, расцветка бар и ремень родной, өзүнүкү. Мындай ремень бар, жакшынакай, длинасы узун түшкөн, посадка жакшы түшөт ушул. Анан мынау жаңы келди, кыздар. Жаңы келиндерге, жаш келиндерге аябай жакшы түшүп атат. Кормящий болот, мынакей, топчусу бар, бул жери ачылат. И материалы дагы хэбэшный, мындай өзүнөн чыккан вышивкалар бар мындай. Мынакей, ремени бар, колу кыска. И мынау да жаңы келди, кыска жеңдүү, ремень өзүнүкү, мындай ткани лен, длина узун, этеги мындай парпырак түшкөн. Анан мынау жаңы келди, двойка көйнөк, ичи мындай жеңи бар. Жеңин өзүн кийсеңиз дагы болот, жеңи көйнөктүн өзүн дагы кийсеңиз болот, то есть. Анан костюмчиги мындай три четверть болуп, жеңи кыскарат. Кыздар, эжелер, бул большемерка размер, 50дөн 56га чейин размери бар. Длинасы узун, материалы жакшы, лакосте, мындай солкулдап жакшынап турат. И мына штапель келди, повседневный кийсеңер жакшы, рукава узун, мындай япырактары бар, этеги дагы мындай жакшынап түшкөн, кош этек, оронгон кыздар кийсе дагы болот. Мынакей, бул да төрт размер, 44төн 50гө чейин. Мынакей, ушулар жаңы келди. Видео жакса, лайк басыңыздар. Көңүл бургандарыңыз үчүн чоң рахмат.